Катыгөйлөр Урмат Усенов менен Эля Нуркулова буга чейин социалдык тармакта сүрөтү жарыяланып, ооруп жаткан 8 жаштагы Калыс Ишенбаевдин абалын сурап барып келишти. Урматтуу мекендештер, бүгүн барып Калысты көрүп келдик. Азыркы учурга дары дармекке керектүү каражат жетиштүү чогулду. Ошондуктан баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Кайдыгер карабаган боорукер ар бириңизге Аллах Тааламдын жакшылыгы эселеп кайтсын. Калыстын абалы жакшы, Аллага шүгүр, сиздерге ысык салам айтты, деп жазды Неля Нуркулова. Эскерте кетсек, 8 жаштагы Калыс Ишенбаевдин апасы 8 ай мурда каза болгондон кийин гломерулонефрит оорусу менен ооруп калган. Атасы эч жерде иштебейт. Дарыгерлер баланы дарылабаса, 3 жылдык өмүрү калганын маалымдашкан. Мындан улам ырчылар кайрымдуулук кылууну сурап, көпчүлүк эл балага жардам бергени белгилүү болду. Учурда анын операциясына керектүү каражат чогулган.